Өлкөнүн өнүгүсүнө салым кошо турган жаш адистерди даярдоодо өз кесибин ардактап, өмүрүн билим берүүгө арнаган чыныгы педагогдордун орду талашсыз. Билим берүү тармагында көп жылдардан бери үзүрлүү эмгек үчүн Бишкек шаарынын 93-чү кесиптик лицейинин директору Кыргыз Республикасынын билим берүүсүнө эмгек сиңирген кызматкер ардак наамы менен сыйланды. Жаңы реформа, жаңы методдык обучениялар, мисалы үчүн биздин системада алып көрсөк, независимая сертификация, модульное обучение, дуальное обучение, валидация, ушундай көптөгөн заманга талабына ылайык жаңы методдор окуу процессине кирип жатат. Азыр болсо кечээ мына жаңы окуу жылын баштадык. Биздин лицейде республиканын ар бир регионунан балдар келишти. Ошол IT-технология деп азыр өнүгүп атпай, ошо IT-технологияны окуйлу деп. Дарыгер Кыяз Сакибаев Кыргыз Республикасынын ардак грамотасына татыды. Сыйлык эси мындан ары да калк үчүн медициналык кызматтарды көрсөтүүдө болгон күч аракетин жумшап, шарттарды жакшыртуу боюнча иштерди алып баруу милдети турарын айтат. Акыркы жылдары ошо биздин облустар аралык бириккен клиникалык ооруканасына Япония элинен, чет мамлекеттерден ушул гранттык негизде эң жаңы заманбап рентген аппараттар жана ангиография аппараты жаңы үлгүдөгү ошондой эле операциялык бөлүмдөрдө медициналык шаймандар менен тейлөө камсыздоо өтө жогорку деңгээлде жүргүзүлүп келет. Жалпы эле бүгүнкү мамлекеттик сыйлык алган жалпы биздин жарандарды сыйлык ээлерин чын дилимден куттуктаймын. Негизи эле ак халат жарандардын арасында ар бир ак халат ээси бул сыйлыкка татыктуу. Бул саамда ошол мага насип кылыптыр, жаратканга сек шүгүрлөр болсун. Өлкөбүзгө ар дайым бакубат турмуш, байгерчилик өнүгүп калайм. Жол коопсуздугун камсыз кылуу жаатында реформалардын жүрүшү жол кырсыктарын азайтууда өз натыйжасын көрсөтүп жатат. Бул багытта артыкчылыктуу пландарды ишке ашырып, 30 жылдык кесиптик кызматында өзгөчөлүгү үчүн жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгынын ардагери Иманалы Саркуловко Кыргыз Республикасынын ардак грамотасы тапшырылды. Мамлекеттик сыйлык алуу мен ойлойм бул өтө чоң сыймык. Бирок ошону менен бирге мен да ойлойм ушул жалпы жөнүнөн ички иштер министрлигинде ушул жол кыймыл коопсуздугу багытында мына 30 жыл календардык 30 жыл иштеп келимин. Ошол 30 жылдын ичинде ошол баягы өзүбүздүн тармак боюнча деги эле ошо коомдук коопсуздук жол кыймылынын коопсуздугу боюнча бир топ жасаган реформалар бар. Мен анын дагы уже айтып кетким келет. Ошону менен бирге мына өлкө башчыларына ошол баягы сыйлыкка көрсөткөндөргө терең ыраазычылык билдирип кетмекмин. Себеби деген ушу эмгекти баалаган бул өтө чоң бир жакшылык болсо керек. Ошон үчүн ыраазычылык айтам. Мамлекеттик сыйлыкка татыктуу деп табылгандардын арасында адал эмгеги менен бүт өмүрүн коомду жакшыртууга арнап келе жаткан бардык тармактын өкүлдөрү бар. Бүгүнкү күндө Кыргызстанда кандай жетишкендиктер, кандай саамалыктар болуп жатса, алардын барандуу бөлүгүндө сыйлык ээлеринин жараткан эмгектери орчундо орун ээлейт. Бул инсандардын өрнөктүү өмүрү аркасынан өсүп келе жаткан муунга өрнөк, алга жетилей турган багыт болуп берет деп белгиледи өлкө башчысы. Урматтуу бүгүнкү салтанаттуу иш чарабыздын катышуучулары, кымбаттуу сыйлык ээлери, тапшырылган мамлекеттик наамдар сиздердин мындан аркы ишмердигиңиздерге чек болуп калбасын. Талантыңыздарды ташка бүлөп, мындан кийин дагы өлкөбүздүн өнүгүшү үчүн албан-албан ийгиликтерди жарата бересиздер деп бекем ишенем. Алган сыйлыгыңыздарга жалпы кыргызстандыктар күбө болу менен бирге силерге чоң жоопкерчилик, үмүт артып жатканын сезип турсаңыздар керек. Алган сыйлыгыңыздар кут болсун. Эл үчүн аркалаган кызматыңыздар жаңы-жаңы жетишкендиктер менен коштолсун. Кыргызстандын өсүп өнүшүнө салым кошо турган мындан аркы ийгилигиңиздерге чоң күбөлүк бололу. Бар болуңуздар. Бүгүнкү сыйлык ээлери заманыбыздын чыныгы каармандары, мекенибиздин накта атуулдар экенин алардын өлкө үчүн, эл үчүн кылган кызматы далилдеп турат. Берилген сыйлыктарга жалпы кыргызстандыктар күбө болгондуктан, кесип ээлерине дагы да чоң жоопкерчилик, үмүт артылып жатканынан кабар берет. Мээрим Дүшөналиева, Нурдан Карыпбеков, Пирамида.